Саламатсыздарбы, урматтуу менин күйөрмандарым, урматтуу замандаштар! Мен үчүн күтүүсүз жаңылык, мен үчүн сюрприз, мен үчүн ушундай бир сүйүнүчтүү кабар болду. Мына ушул видеодогу көрүп турган кара жоргону мени сыйлаган, урматтаган, чыгармачылыгымды абдан жогору баалаган Бакыт аке менен Назира эжекенин үй бүлөсү мага белекке берди. Чоң рахмат! Бул мен үчүн абдан чоң, мен үчүн чоң стимул болот. Менин күйөрмандарым, бар болуңуздар! Мен сиздерге башымды ийип таазим кылам. Мени ушул деңгээлге жеткирген сиздерсиздер. Андыктан бар болуңуздар, алтын башыңыздар аман болсун. Мындан кийин дагы көп көп иштеп, көп көп ийгиликтерди жаратам деп аракет кылам жана ошондой эле сөз берем. Бар болуңуздар, чоң чоң рахмат! Тамара, сен молодец! Ушул биз Москвага келип, ушундай кыргыздардын авторитетин көтөрүп, премия, концерт коюп кеттиң. Аныңа молодец, куттуктайм. Бүгүн дагы Госдумадан сыйлык алдың, ага дагы куттуктаймын. Ошондой эле биздин Бакыт жолдошум силерге темир тулпар белек кылабыз деп өзүбүзчө неме кылдык элек. Ошон үчүн ушуну кабыл алып койсоң. Дубайсы Дубайга барайлы, Америкасы Америкага барайлы. Тамара кыз, биздин кыргыз кыз ушинтип концерт куруп атат деп, ошого биз сыймыктанабыз. Биздин кыргыздын кызы авторитетин көтөрүп турат. Ачып көрөйүнчү. Жагабыз.